Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman nafi'an. Hurmatli o'quvchilar, biz Muxtasarul Viqoya atli kitobdan saboqimizni o'rgatuvdamiz. Orozo kitobindamiz. Xudoy taolam bugungi saboqimizni yengil qilsin. Har bir o'qigan narsalarimizni to'g'ri tushunuvga, ani menin amal qiluvga Xudoy taolam o'zi tavfiq, kuch, qudrat bergan bo'lsin. Amin ya robbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yalzamu an-naflu bish-shuru'i illa fil ayyamil manhiya. Ay yawmil fitri wal adha ma'a thalathatin ba'dahu. Adattagınday bu süylemde sözme-söz qotoru alıp andan keyin Xudayın buyursa bu süylemge teşelü meselelerdi bayanday keteli. Kitaptin yazıwçısı mintip aytdı. Nafıl orozosu başta o menen millet bolot. Nafıl orozosun başta o menen akırına çıgaruu millet bolot. Bolgonu şariat tıygan kündördü. Başkaça aytkanda orozo aytı, kurman aytı jana andan 3 gün kiyin millet bolboyt. Kitaptin yazıwçısı, avtarı bu süylemde nafıl orozosu niyet kılıp başta o menen millet amalga aylangandığı jana aga tiyeşelü maselelerdi bayandagan. Hormattu okuwçular, nafıl ibadattar негизинен адам баласына миллет эмес. Нафил ибадаттар. Мисалга шашке намазын окуу, аввабе намазын окуу, куптан намазынан мурун 4 ракет нафил окуу, куптан намазынан кийин 4 ракет нафил окуу. Мына ай толгон күндөрдө, 1-чи күнү, 4-чү күнү дейли, бул күндөрдө орозо тутуу мисалга миллет эмес. Адамдын өзүнүн эркиндеги нерсе. Аны кааласа тутса, согоп алат. Пайда болот акыретине оңолтот. Бирок эгер де аны тутпай койсо, аны үчүн бир жоопкерчиликке тартылбайт да. Бирок эми караңыздар, ошол ибадатты, нафил ибадат милдет эмес эле, баштап алганыңыздан кийин ниет кылып, мына мен бүгүн айталы 4-чү күн ушул жума күнүнүн орозосун тутам деп ниет кылдыңызбы? Же 4-чү күн орозосун тутам деп ниет кылдыңызбы? Эми анын акырына чыгаруу сиздин мойнуңузга эмне болот? Милдет болот дейт. Ошон үчүн бул жерде кыскасы бул сүйлөмдө бир канча маселе камтылган, ошону бирден-бирден токтоло кетели. Биринчиси, эгерде бир киши атайын нафыл орозо тутууну ниет кылса, аны акырына чейин чыгаруу эмне экен? Милдет болот. Себеби Аллах Таала ыйык Куран-ы Каримде минтип айткан: "Аузу биллахи минаш-шайтаниррожим, ла тубтилу а'малакум". Силер өзүңөрдүн амалдарыңарды жасап жаткан жакшы иштериңерди не кылбагыла? Бузуп салбагыла, жоюп салбагыла деген. Эгер де биз нафил намазды баштап туруп, же нафил орозону баштап туруп, акырына чыга албай бузуп таштай турган болсок, мына ошол Кудай Тааланын тыюуга не болобуз? Каршы чыккан болобуз. Кудай Таала тыйды, бузбагыла деп, бирок биз ошону не аткарган болуп калабыз. Ошондуктан эмне экен? Нафил ибадаттар башталды, биз аны бузбай акырына чыгаруубуз милдет болот экен ушул аяттын негизинде. Бирок эгер де бир адам ошол тыюу келгендигине, бузба деген буйрук келгендигине карабастан, эгер бүтүрбөй, акырына чыгарбай бузуп салды да. Мисалга айталы, бүгүн Асан жума күнүнүн орозосун тутам деп таңга чыкты. Таңга чыккандан кийин саат 10 болгондо оозун ачып алды. Оозун ачып алдыбы? Эми ошол күннүн казасын тутуп берүү мунун мойнуга эмне болот? Милдет болот. Мына ушул жума күнү тутуп бериш керек болуп калат. Экинчи болуп сүйлөмдөгү маселе эгер карасаңыз биз атайын баштаса дедик. Эгер де бир адам атайын эмес, менде каза орозом бар эле деп ойлоп баштады да. Ойлоду, мен ошол Рамазан айында бир күндү жеп койгон белем деди, оозун ачып алган белем деп ойлоп орозону баштап алды. Кийин эсине келди. Эсине келди, жок, казасы жок экен. Рамазан айыны толук 29 күн болсо 29 күн, 30 күн болсо 30 күн туткан экен. Эми ушул туткан, ниет кылып таңга чыккан орозосу нафилга айланат. Ушул орозо эмне болот десе, ошондо кыскасы орозосун жоктугу билинди, каза орозосун жоктугу билинсе, дароо атса бүтүрүү милдет болбойт. Эсине келди, каза орозом жок эле деп эсине келди, оозун ачты, эчтеке милдет болбойт. Ал эми эгерде бир аз туруп, башкача айтканда эчтеке жебесе,
же ооз ачууну максат кылбаса, анда аны бүтүрүү эмне болуп калат? Милдет болуп калат. Шуну экиге бөлүп карашыбыз керек. А, нафыл намаздарда кандай эле? Нафыл намазды баштап алдың, аны акырына чыгарышың керек эле. Аял эми эгерде каза намазым бар деп ойлоп баштап алсаңыз, карасаңыз, каза намазым бар деп ойлоп баштап алсаңыз, кийин каза намазыңыз жоктугу билинсе эмне кылат деңиз сиз? Токтотуп коет деңиз, каласаңыз, каласаңыз акырына чыгарат деңиз. Бирок бул жерде кичине башкачараак каралып атат, байкасаңыздар. Эгерде дароо ачса орозодо, дароо казам жок экен, мен толук орозомду туткан экенмин деп дароо ачса бүтүрүү милдет эмес. Бирок эгерде бир аз туруп, бир аз тургандан кийин, башкача айтканда эчтеке жебей, же ооз ачууну максат кылбай, кылбаса анда бүтүрүү ошол күндү кечке чыгаруу мойнуга эмне болуп калат? Милдет болуп калат. Бул сүйлөмдөгү үчүнчү маселе, эгерде шарият орозо тутуудан тыйган күндөрдө нафыл орозо тутууну баштаса, бир адам Рамазан айынан кийинки айт күнү, же Курбан айт күнү, же Курбан айт күнүнөн 3 күн кийин шарият тыйган күндөрдө нафыл орозо тутууну ниет кылды. Мен бүгүн нафыл тутам деди. Аны акырга чыгаруу милдет болбойт. Тескерисинче аны бузуш милдет болот. Себеби бул шариятка эмне болуп атат? Каршы амал болуп жатат. Ал күндөрү жеш керек, ичиш керек. Ошол жеш ичип шарият тараптан мындайча айтканда ал күндөрү биз баардыгыбыз Аллах Тааланын коногубуз. Ошондуктан ал күндөр ачылып калат. Оозубузду ачышыбыз керек болуп калат. Ошондой эле эгерде ал күндөрдө нафыл ниет кылып алып туруп бузса дагы казасы дагы эмне болбойт? Милдет болбойт. Бул Абу Ханифа рахматуллах алейхинин көз карашы. Ал эми эки имамнын, башкача айтканда имам Абу Юсуф рахматуллах алейхи менен имам Мухаммаддын көз карашы боюнча баштагандан кийин бузса казасы милдет болот дешет. وصح النظر فيها ولكن افترى وقضى وان صام صح. Китептин жазуучусу мынтип айтты. Орозо тутуудан тыйылган күндөрдө назыр ниет кылса дурус болот. Бирок оозун ачып казасын тутат. Эгерде тутса да дурус дейт. Эми автор бул сүйлөмдө орозо тутуудан тыюу салынган 5 күндө бир адам орозо тутам деп арнаган болсо, назыр кылган болсо, башкача айтканда бир адам айтты да, эгерде мен ушул уулум эсен аман айыкса, мен айыт күнү орозо тутам деди. Аллах үчүн айыт күнү эмне кылам? Орозо тутам деди. Мына ушул назыр деп ушуну айтат. Эми барып ошол күндө тутпаш керек эле өзү негизи. Ал күнү жеш керек, ичиш күнү, бирок ошого карабастан бунун кылган ошол назыры дагы дурус болот. Назыры дурус болот. Эгерде ошол эмне кылат? Ал күндө оозун ачып алат, ал күндө орозо тутпайт. Андан кийин казасын эмне кылып берет? Тутуп берет. Бирок ошол күнү ошого карабастан акырына чыгарып кечке терим орозо тутуп берсе дагы орозосу эмне болот экен? Ошол дурус болот дегендин мааниси жанагы ошол милдеттен, назырыдан эмне болот? Кутулган болуп эсептелет дейт. Болгону ошол макрух жол менен назырдан кутулат да, күнөө жол менен. وَيُفْتِرُ بِعُذْرِ ضِيَافَةٍ ثُمَّ يَقْضِي. Конок досу үзүрү менен ооз ачууга болот. Андан кийин анын казасын эмне кылат? Тутуп берет дейт. Бул сүйлөмдө автор бул сүйлөмдө нафыл орозону үзүр менен бузса болгондугун баяндаган. Бул сүйлөмдө, урматтуу окуучулар, бир канча маселе бар да азыр. Биринчиси, байкап турганыңызда казан би узрин деди да, үзүр менен нафыл орозону ачууга болот деди. Бир маселе. Мындан келип эмне чыгат? Эгер үзүрсүз атса болбойт. Үзүрсүз ачбаш керек. Бул бир. Экинчи маселе. Конок бул жерде би удри зияфатин бир дедик, конок тосуучу дедик. Негизинен конок тосуучу жана конок болуу үзүр болуп эсептелет бул жерде. Конок болсоңуз да үзүр, конок тосуучу болсоңуз дагы болот. Эгерде качан үзүр болот? Эгерде конок тосуучу ошондой эле конок катышып жебегендигине ыраазы болбосо жана ыза тарта турган болсо. Мисалга менин үйүмө бир киши конок болуп келди. Ал киши орозо эле нафыл орозо туткан. Анан мен тамагымдан жебесе, даам татпаса, мен капа боло турган болсом, кыжалат боло турган болсом, мына ошондой мезгилде ооз ачууга болот. Ошол сыяктуу эле эгерде мен коноктун жаныга тамакты коюп коюп, өзүм карап отурга берсем, ал кыжалат болуп, ал капа болуп, ал ызалана турган болсо, алда дагы мен дагы ооз ачсам эмне экен? Нафыл орозомду бузсам болот дейт.
Ал эми эгерде бул шарт табылбаса, конок капа болбойт, же болсо конок тосуучу капа болбойт турган болсо, туура кабыл алып, туура түшүнө турган болсо, анда ооз ачууга эмне болбойт. Бул сүйлөмдөгү үчүнчү маселе, бул оозда чабылса болот дедик, бул түшкө чейин. Чак түшкө чейин эле үзүр болуп эсептелет. Конок тосуу чак түшкө чейин үзүр болуп эсептелет. Түштөн кийин, чак түштөн кийин, пешин намазынын убакты киргенден кийин бул үзүр болуп эсептелбейт. Болгону эгерде ата энебиздин көңүл биз ата энебизди конок кылдык дейли. Же ата энебиздин коногуна бардык, ошондо ата энебиздин көңүлү ооруй турган болсо, ошондо оозубузду ачсак болот. Бул ата эненин шариаттагы бир орду бар экендигинин неси далили болот бул сүйлөмдөр. Төртүнчүсү жогоруда айтылган маселеде эгерде өзүнө оозун ачса болот дедик го үзүр менен. Өзүнө мен кайра казасын тутам деп ишенсе оозун ачууга болот. Өзү билет да мен азыр бүгүн оозумду ачсам ушул себеп менен, жүйөлүү себеп менен оозумду ачсам мен кайра казасын тутуп бере алам ушул орозонун деп ушундай өзүгө уверенный ишене турган болсо ошондо ооз ачууга болот. Ал эми эгерде жок азыр мен ушул тамакты жеп алсам кийин мен бул күндүн ушул каза орозосун тутуп бере албайм дей турган болсо анда ооз ачууга болбойт. وَيُمْسِكُ بَقِيَّةَ يَوْمِهِ مُسَافِرٌ قَدُمًا وَحَائِضٌ تَهُرَتْ وَصَبِيٌّ بَلَغَ وَكَافِرٌ أَسْلَمَ. Китептин жазуучусу мынтип айтты. Мукин болгон мусафир, жергиликтүү болгон мусафир, этеккири токтогон аял, балагатка жеткен жаш бала жана исламды кабыл кылган капыр күн батканга чейин жебей ичбей турушат деди. Автор бул сүйлөмдө Рамазан айында күндүз орозо тутуу милдет боло турган кишиге айланганда эмне кылуу керектигин баяндаган. Күндүз биз мукаллаф болуп калдык. Мындайча айтканда шариаттын өкүмүн аткарууга жооптуу болуп калдык да. Күндүз түндөн эмес, түндөн болгондо түндөн эртеңки күндүн орозосун биз ниет кылып тутат элек. Бирок биз күндүз анан мукаллаф болуп атабыз. Эмне кылыш керек? Эми бул жерде бир канча маселе бар. Биринчиси эмне дедик? Бул кишилердин жебей, ичбей, кечке чейин ач жүрүүлөрүнүн өкүмү тууралуу. Эки көз караш бар. Биз азыр айттык го. Аны орозо ошол күнү жебей ичбегендиги ал орозо эмес. Жөн эле Рамазан айынын урматына ал киши башка мусулмандар сыяктуу жебей ичбей жүрүш керек. Мына ушунун өкүмү эмне десе, кебир аалымдарыбыз важип дейт. Кечке дедим жебей ичбей жүрүштөрү керек. Жаш бала күндүз балагатка жеттиби? Же капыр күндүз исламды кабыл алды Рамазан айында? Же болсо аял этеккири болгон аял күндүз этеккири токтодубу? Ал киши ошол кечке дерим ошол күндү жебей ичбей жүрүш керек. Ал важип. Экинчи бир аалымдарыбыздын пикирлери боюнча ошол жебей ичбей кечке дерим жүрүүлөрү бул мустахаб амалдардан дейт. Жакшы амалдардан. Фатва мына ошол биринчи пикирге берилген. Важип болот жеп ичбеш керек. Экинчи маселе мусапыр ооз ачып анан мукин болобу? Казаң бул жерде мусапыр адам мукин жергиликтүү болсо деди. Мен Ошто элем кайда Бишкекке келдим деген сөз. Мен ооз ачып анан мукин болобу же оозун ача элек бирок орозо тутууну ниет кылуу убакты өткөндөн кийинби айырмасы жок. Айырмасы жок. Мен эмне кылат экенмин ошол күнү ал орозосу орозо болуп эсептелбейт. Эмне кылам? Кечке дедим аш жүрүшүм керек. Ал эми эгерде ооз ачбай ниет кылуу мүмкүн болгон убакытта мукин болсом, анда орозо тутуу милдет болуп калат мага. Мисалыга караңыздар. Орозону кайсыл убакта ниет кылыш керек? Түндөн шам намазына киргенден баштап чак түшкө чейин ниет кылсак жарайт эле орозону. Эми мен мусапыр эдем. Мусапырчылык экен кезде мен орозо тутпай жүрдүм. Анан үйүмө эки абалдын биринде үйүмө кайтып келүүм мүмкүн да, өзүм жашаган жериме. Биринчиси чак түштөн кийин келүүм мүмкүн. Экинчиси чак түшкө чейин келүүм мүмкүн. Эгерде эчтекени жебей, ичбей чак түштөн кийин келген болсом, ошо баарыбир мен ал күндөгү орозо морозо болбойт, бирок ошол күнү кечке дейин аш жүрө берүү менин моюнума милдет. Экинчи абалы мен чак түшкө дейин келип мукин болдум. Чак түшкө дейин мукин болдум. Бул сүрөттө мен эчтеке жеген эмесмин, ичкен эмесмин.
Эчтеке жебей, ичбей таңга чыкканмын. Анан чак түшкө чейин өзүм жашаган жериме келдим. Ошондо мен ошол күндүн орозосун тутуу мен мойнума милдет болуп калат. Себеби мен ниет кылуу мүмкүн экен убакытта муким болдум да. Эч нерсе жеген эмесми, ичкен эмесми таң аткандан кийин жолдо келаткан кезимде. Ошондо эмне кылам? Мен ниет кылышым керек да, бүгүнкү күндүн орозосун, бүгүнкү күн ушул чыныгы таң аткандан баштап орозо тутууну ниет кылдым деп коюшум керек болот. Анан кечке ошол орозо тутуу ниетпен жүрөбүз, ошол күндүк орозону туткан болуп эсептелебиз. Үчүнчү маселе, ошондой эле ушул маселеге оорусунан айыккан киши, акылы жайына келген, башкача жинди киши акылы жайына келди. Жинде эле акылы, мисалы молдокеге дем салдырып, кайра акылы жайына келип калды. Ката кылып оозун ачып алган киши жана шек күнүндө оозун ачкандан кийин Рамазан айы экендиги билинген кишиге дагы жебей, ичбей кеч болуп киргенге чейин жеш ичиштен сактанып күн батканга чейин жүрүүлөрү милдет болот. Бир адам оорулуу болгондуктан орозо тутуу милдет эмес эле. Күндүз айталы саат 1:00 айыкты. Же болсо бир адам жинде эле дем салдырылып же кандайдыр лечение кылып күндүз айыкты. Же болбосо шектүү күнү. Эбертең Рамазан айы бар, Рамазан айы эмеспи деп оозун ачып алды. Кийин Рамазан айы экендиги билинип калды. Бул киши же болбосо бир адам ката кылып оозун ачып алды. Дарат алып аткан кезде кокус сууну жутуп алды. Орозо экендиги эсинде эле, бирок орозо экендигин билет, бирок адаш мындай ката кылып кетти да, оозуна сууну көбүрөөк алып кетканда кокус жутулуп кетти, тамагына кетти. Оозу ачылып калды. Бирок ошого карабастан булар эмне кылат экен? Ошол күндү кечке жебей, ичбей жүрүүлөрү эмне болот? Милдет болот. Вала яқди хазани. Бул экөө орозонун казасын тутушпайт дейт. Китептин жазуучусу, автору бул сүйлөмдө жогоруда аталгандардын экөөнү орозо тутуунун орозонун казасын тутуу милдет болбогондугун баяндаган. Жогоруда аталгандардын арасынан исламды кабыл кылган капыр, күндүз исламды кабыл кылган капыр жана менен балагатка, күндүз балагатка жеткен жаш бала ошол күндүн орозосунун казасын тутуу не болбойт, аларга милдет болбойт. Андан кийинкилерден баштап милдет болот, андан кийинки күндөн. Эгер канчалык орозо тутууну ниет кылуу дурус болгон убакытта орозо тутууну ниет кылып, анан жешкен болушса дагы. Алар таң аткандан кийин не болуп атат да? Ниеттин убакыты болсо да эле, булар уже таңга чыккандан кийин анан исламды кабыл кылып атат. Таңга чыккандан кийин анан не? Балагатка жетип атат. Эгер түндө ушул окуя болгондо, эртеси орозо тутмак эделер. وَيُتِمُّ مُقِيمٌ سَافَرَ وَلَوْ أَفْتَرَ لَا كَفَّارَةَ عَلَيْهِ. Китептин автору мынтип айтып атат. Сапарга чыккан муким ошол күндү толуктайт. Эгерде оозун ачса, кафарат милдет болбойт дейт. Автор бул сүйлөмдө жергиликтүү киши орозо тутуу ниети менен таңга чыккандан кийин сапарга чыкса эмне кылгандыгын баяндаган. Демек, жергиликтүү киши орозо тутуу ниети менен ниет кылып таңга чыкты. Мисалыга мен бүгүн түндө ниет кылдым, сухурга турдум, эртең орозо тутам дедим, эсен аман таңга чыктым. Анан таңга чыкканымдан кийин бисмилла деп туруп очту көздөй жөнөдүм. Эми ошол орозом эмне болот? Десе, алымдарыбыз айтат, ошол күндүн орозосуну акырына чыгаруу мойнуга эмне болот? Важип болот. Бирок эгерде ошого карабастан оозун ачып алса, каза гана милдет болот, кафарат милдет болбойт. Каза милдет болот, кафарат не болбойт? Милдет болбойт дейт. Болгону эгерде айылында унутуп койгон нерсесин алгалы кирип оозун ачса, ошондо кафарат милдет болот. Мен сапарга жөнөдүм, чыктым. Кайра бир нерсе унутуп калган, кайра кирдим да айылымда оозумду ачып алган кайра чыгып атам. Эгер ошо айылымда оозумду ачсам, ошондо каза дагы кафарат дагы милдет болот дейт. وَجُنُونُ كُلِّ شَهْرٍ مُسْقِتٌ لَلْبَعْزِ. Китептин жазуусу мынтип айтты. Бир ай толук жинди болуу орозо тутуунун милдет болуусун не кылат? Түшүрөт адам мойнудан. Айдын бир бөлүгүндө жинди болуу милдетти не кылбайт? Түшүрбөйт. Автор бул сүйлөмдө Рамазан айында жинди болгон кишинин орозосунун эмне болгондугу тууралуу баяндаган. Өкүмү кандай болот, эмне кылат дегенде. Бул маселеде эки көз караш бар.
Eğer aydın içinde niyet kılu dürüst bola turgan uakıtta o, je andan kiyin bir akılına kelse, andan sonra Ramazan ayının kazasını emne kılı beretken tutu beret deydi. Ekincisi, eğer de niyet kılu dürüst bolgon uakıtta akılına kelse, kazası ne olat? Millet bolat. Alemi andan kiyin akılına kelse, kazası millet bol boyut deyip, ekinci pikir bol. Eki pikir, jakşı esiniz elganızlar. Birinci pikir, şol aydın içinde niyet kılu dürüst bol oturgan uakıt bı, je niyet kılu dürüst bol boyut turgan uakıtta o akılına kelse, kazasını tuta beret deyip, millet bolat. Birok, ekinci pikir kanda eken, niyet kılu dürüst bol oturgan uakıtta akılına kelse, akılı jayına kelse, kazası millet bolat. Alemi andan kiyin, niyet kılı dürüst bolboy turgan uakıtta, mesela çak tüştün kiyin akılına kelse, anda kazası ne bolboyt? Millet bolboyt deydi. Kebir kitepterimiz birinci pikirge fatva berişken, kebiri ekincisine. Bu yerde dağın oşol birinci pikir menen emne kılavuz, amal kılavuz. Ve in uğmiye aleyhi ayyaman qadaha illa yavman navahu. Eğer de bir kança gün esi olup kalsa, niyet kılgan gününün başka kündördün kazasını ne kılat tutat. After bu sülümde Ramazan ayının içinde esi olup kalsa orozu emne bolgonluğun ne kılgan bayandagan. Demek, eğer de bir ay toluk esi olup kalsa, toluk esi olup kalsa, esine ki esine kelgenden kiyin kazasını emne kılıp beret, tutup beret. Birok niyet kılgan kündün, je tündün orozosunun kazasını tutpaydı. Bu kaçan, eğer de niyet kılgandığın bilbese, alemi eğer de niyet kılgandığın bilse, orozosunun dürüst bolusunda emne yok, şek yok. Eğer niyet kılbagandığın bilse, anda orozosunun dürüst bol bolgonduğunda dağı ne olat? Anık bolat. Şol niyette ayabay mani beriliş gerek bu maselede. Mina uşul yerde sabah oğuzda toktotolu, jaratkan Allah'ım, bardığı oğuzga paydalı ilim bersin, özüden gana korku oturgan jürek besin, amin ya Rabbil alamin.